Меримдүү, ырайымдуу Аллахтын аты менен баштайман. Ар бириңиздердин үйүңүздөргө жараткандын меримин, ырайымын, берекесин тилөө менен биргеликте эже сиңдилерге арналган исламдагы аруу айымдар берүүсү кайрадан сиздер менен биргеликте. Бүгүн буюрса сиздер менен сөз адеби тууралуу баян кылмакчыбыз. Жана ушул тууралуу бизге сүйлөп бериш үчүн Ишаналы Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин теология факультетинин мугалими устаза Бюхамида Абдыкадыр кызы. Устаза, кош келипсиз. Хош болдук. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Чакырганыңыздар үчүн чоң рахмат. Ыраазычылык. Ассалам рахматуллахи ва баракатух. Биз да учурдан пайдаланып, алтындай убактыңызды бөлүп келгениңиз үчүн ыраазычылык билдирүү менен биргеликте деги эле сөз адеби дегенде биз эмнени түшүнөбүз? Меримдүү жана ырайымдуу жараткан Аллах Тааланын аты менен баштаймын. Ааламдардын жаратуучусу болгон Аллах Таалага чексиз мактоолор болсун жана анын сүйүктүү элчиси биздин сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга чексиз саламдар жана салаваттар болсун. Эфирге чакырганыңыздар үчүн дагы бир жолу ыраазычылык билдирип кетем. Албетте сөз бул адамдын ички дүйнөсүн тааныткан эң күчтүү курал болуп эсептелет. Анткени бул сүйлөө жөндөмдүүлүгү бизге жараткан Аллах тарабынан берилген эң эч нерсеге бир алмаштыргыс өтө чоң орду бар байлык деп айтсак болот. Албетте инсандар сөз сүйлөгөндө алгач бардык эле инсан өзүнүн негизи эне тилинде сүйлөшөт. Ошол эле учурда биздин тилибиз кыргыз тили болгондон кийин мүмкүн болушунча ошол колдонуу учурунда биз кыргыз тилинде сүйлөгөнгө басым жасасак, биз ошол өзүбүздүн улут катары дагы ошол эле учурда мусулман катары дагы өзүбүздүн бийиктигибизди дагы далилдейбиз десек болот да. Анткени ушул сөздү айтуу менен бир эле учурда адамдардын жүрөктөрүн жаралап талкалашыбыз мүмкүн. Ошол эле учурда бир өмүрдү сактап дагы калышыбыз мүмкүн да. Эң жөнөкөй эле ушул сактап кал, куткар деген сөз менен инсандарга бир жаңы жашоо берилсе, ал эми ушул өлтүр же болбосо бир жалган жалаа менен инсандардын өмүрүн кыйып койгонго деди. Демек бул сөздү сүйлөө ушунчалык деңгээлде маанилүү. Ошого жана бизде кыргыз элинде мындай макал лакаптар өтө кеңири таралган, бизге тарбиялык мааниси чоң. Ошолордун бирөөсү жана ойноп сүйлөсөң да ойлоп сүйлө дейт. Демек бул сөздүн ушунчалык маанилүүлүгүнөн кабар берет. Демек эгер сен ойноп жаткан болсоң деле ар бир сөзүңдү ойлонуп сүйлө. Эмне үчүн сүйлөп жатасың, кайсыл максатта сүйлөп жатасың дегенден кабар берет деп кетсек болот. Ушундай. Сонун. Сөз адеби дегенде биз эң биринчи ал адамды кандай адам экендигин билебиз деп айттыңыз. Бул тууралуу биздин кыргыздын улуу философиясында адам салабы менен кирип, кийим кечеги менен, анан сөзү менен узатылат дейт го. Ушул тармакта деги эле биздин ата бабаларыбыз сөзгө кандай маани берген? Сөз баккан эл деп коет го. Кыргыз эли негизинен сөз баккан эл, ошол эле учурда кыска, нуска сүйлөгөн, бирок керек болсо бир өмүргө жете турган сабакты бере турган маанилүү, тарбиялуу сөздөрдү сүйлөгөн. Ошол эле дагы бир мисал келтире турган болсок, жана сөз сүйлөгөнгө чейин сенин кулуң, сүйлөгөндөн кийин сен сөздүн кулусуң дейт да. Бул деген сөз албетте биз ар дайым сүйлөө учурунда бир нерсени айтайын деп жаткан учурда ойлонуш керек. Анткени ошол ооздон чыккан сөзгө чыгып бүткөндөн кийин ошол сөздүн алдында сен мындай кичүү болуп каласың же мындай чектелүү болуп каласың десек болот. Анткени адамдын сүйлөгөн сөзү өзүнүн турган турпатына каршы келбеш керек негизинен. Бардыгыбыз эле ушул нерсеге аракет кылып жашашыбыз керек. Тилекке каршы кандайдыр бир учурларда балким бир себептер менен бизде ушул сүйлөгөндө башка нерсени сүйлөп, ишке келгенде тескери бир иштерди кылган учурлар да жок эмес албетте. Бирок ушул нерсе дагы бизди коомдун алдында ишеништен чыгарат десек болот да. Демек ата бабаларыбыздын дагы сөздөрүн эле алып карай турган болсок, ушул ар бир айтылган сөздөн канчалык таамай айтылгандыгын билебиз. Ошого бул нерсеге өтө көңүл буруш керек. Албетте сөздү сүйлөп бүткөндөн кийин ага амал кылуу бул
ошол инсандын канчалык деңгээлде сүйлөө маданияты калыптангандыгын билдирет да. Устаза бүгүнкү күндө балким бул заман талабы же балким бул башка бир нукка бара жатканыбыздын далили айтор кыргыз тилиндеги сөздөрдү башка бир тилдер менен кошуп ортодон бир орток тил чыгып жаткан сыяктуу. Бул менин оюмча эртеңки муунга биз баягы мойнубузга аманат кылып алган тилди жеткизип берүүдө бир канча кыйынчылыктарды жаратпай койбойт. Бул тууралуу эмне айтат элеңиз? Кереметтүү Кур'ан-ы Каримде Аллах Таала мен силерди улут кылып жараттым, бири бириңерди таанып билүүңөр үчүн дейт да. Демек дүйнө жүзүндө канчалаган улуттар бар болсо, канчалаган ошол улуттардын ичинде уруулар бар болсо, бул албетте алардын бири бирин таанып билиш үчүн. Бул дегени кайсыл бир улут башка бир улуттан жогору же ылдый дегенди билдирбейт. Анткени Аллах Тааланын алдында биздин улуттардын баардыгы эле бирдей даражада. Силердин даражаңардын бийик болуусу силердин такыбалыгыңардан көз каранды деп айтылгандай, демек биз улутубуз менен же болбосо тилибиз менен мактана турган деңгээлде боло турган болсок, биз жанагы ислам келгенге чейинки караңгылык доорго түшкөндөн эч кандай айырмабыз болбой калат. Ошол себептен албетте ар бир улут өзүнүн тилин мактайт, өзүнүн тилинде сүйлөйт. Бирок ошол эле учурда бул башка бир улутту кемсинтүү дегенге жатпаш керек. Мына ушул дагы эгерде бир адам өзүнүн улутун мактап башка улутту сыйлай турган болсо, чыныгы патриоттуулук. Же болбосо патриоттуулук дегендин максаты ушул да. Эми сиздин суроого кайта турган болсок, бүгүнкү күндө ушул биз буга чейинки эфирлерде да бир аз кыскача сөз айтып кеткендей, бизде баалуулуктар алмашып калды. Илгери ата бабаларыбыз деп коебуз, илгери азыркы улуу муундардын убагында канчалык деңгээлде кыргыз тилин өзүнүн эне тилинде сүйлөсө, ошончолук деңгээлде баркталган, бааланган учур болсо, бүгүнкү күндө тескерисинче кайсыл бир башка бир тилдердин кошуп, мисалы үчүн сүйлөгөндө бир жарым сөзү кыргыз тилинде болсо, жарым сөзү башка тилде, айтор кайсы тилде болсо деле, албетте башка тилди үйрөнүү керек. Бирок ошол эле учурда эң биринчи орунда өзүнүн эне тилин унутпаш керек деген ойдомун. Андан сырткары, ошол эгерде бир инсан өзүнүн эне тилин унутса, ал ошол улуттун жоголуп бараткандыгынан кабар берет да. Тилекке каршы бизде ушул бүгүнкү күндүн көйгөйү, негизи актуалдуу деп коебуз, ошондой көйгөйү десек болот. Анткени көптөгөн ошол эле кыргыз улутундагы эле балдар, кыздар дейбиз, өспүрүмдөр керек болсо кыргыз тилин жакшы сүйлөй албагандар дагы бүгүнкү күндө ушул көпчүлүк учурда кездешип атат. Демек бул дагы биздин жана улут болсом тилим менен улутмун деген сөзгө таптакыр каршы келет десек болот да. Эгерде улутту сактап кала турган болсок, анда улутту сактоо үчүн бул эң биринчи эне тилден башташ керек. Мунун себептери көп. Эми себептерине токтоло турган болсок, албетте соц тармактар дейбизби, башкалар деп айтабызбы, кандай болгон күндө дагы эгерде ар бир инсан өзүнүн кыргыз экендигини, кыргыз улутунда экендигини, бул башкалардан жогору эмес, улут катары кыргыз экендигини сактап калуу ниетинде өзүнүн бир түз көз карашы болсо, анда бул баалуулуктарын дагы ошого жараша коймок деген ойдомун. Анан албетте бүгүнкү күн бизде улуттук баалуулуктар менен мындай жоголуп бараткан учурга кез келип турабыз. Себеби улуттук баалуулуктар бааланбай калды десек дагы туурараак болот. Ушул нерсеге биз мусулман катары дагы, кыргыз катары дагы көңүл бурушубуз керек. Жакшы жооп болду. Эне тил деп айтып кеттиңиз. Деги эле биздин Кыргызда эне бул биринчи мектеп деп айтабыз. Ошол себептен дагы эне кайсы улуттан болсо ошол тил балада көбүрөөк өркүндөйт экен да. Демек эненин бир улуттун сакталып калышында сиздин айтууңуз боюнча чоң орду бар экен. Демек энелер ушул сүйлөө адебин үйрөтүүдө чоң бир орчундуу орунду ээлейт окшойт. Албетте. Өзүңүз жогоруда айтып кеткендей, эне тил бул албетте баардык
тилдерди сөз кылганда бизде сөзсүз түрдө эне тили деп айтабыз да, өзүнүн эне тили деп. Анткени эмне үчүн эне бул коомду тарбиялоочу мектеп болуп эсептелет да. Ошол коом мектеп дегенде биз билебиз, ошол мектептен бала тарбия алат. Демек эң алгачкы мектеп бул үйдөгү эне болуп эсептелет. Анын ичинде чоң орунду ээлеген тарбиянын калыптануусунда баштапкы негиздөөчү десек дагы болот да. Ошол себептен дагы кайсыл бир себептер менен башка бир улуттар менен үйлөнүп калганда деле ошол жубайы кайсыл улуттан болсо ошол улуттун тилинде эң алгачкы кичинекей баланын тили чыккандыгы дагы бул ошол эненин баладагы эң негизги тарбиячы экендигинен кабар берет. Анткени эне баланын курсагында биринчи 9 ай көтөрөт, андан сырткары төрөлгөндөн баштап ошол басып калганга чейинки учурда эң көп убактысын эне менен өткөргөндүктөн эне кайсы тилде сүйлөсө, бала ошол тилде сүйлөйт. Албетте бул жерден баардык биздин айымдарга деп айтсак болот, багыт болот. Биз кайсыл тилде сүйлөй турган болсок, келечектеги биздин балдар дагы ошол тилде тили чыгат. Эгерде кыргыз тилин биз даңктай турган болсок, биз ошол өзүнүн ордунда, өзүнүн баалуулугунда сактай турган болсок, келечек муунга ошондой деңгээлде өткөрүп берүүгө эң чоң себепчи болобуз деген пикирдемин. Андан сырткары, албетте, эгер бир инсан ислам динин үлгү тутайын деген болсо, ал сөзсүз түрдө кээ бирки инсандар айткандай араб болуп кетиши шарт эмес. Аллах Таала өзү Кур'ан-ы Каримде жогорудагы аятта айткандай, улут кылып жараттым дегендигинин өзү ар бир инсан кайсыл улутта кандай кебетеде болбосун, бул ошол ислам динин тутуна алат. Анткени ислам дини бул дүйнөгө, бардык ааламга түшүрүлгөн дин катары кайсыл улут, кайсыл тилде болсо дагы ошого мындай ыңгайлаштырылган исламды карманууга мүмкүнчүлүк бар дегенден кабар берет да. Ошол себептен бизде ислам динин карманса, же болбосо ошол исламдагы негизги илимдерди алыш үчүн араб тилин үйрөнсө, окуса эле бул араб болуп кеткен дегенге жатпайт да. Биз ислам дининде араб тилин эмне үчүн үйрөнөбүз? Илимдин негизги өзөгү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ошол элге жиберилгендиги себептен үйрөнөбүз. Түпкүлүгүндө биз ар дайым өзүбүздүн кыргыз экендигибизди ар дайым айтып келебиз, мындан ары да айтмакчыбыз. Ошол эле учурда өзүбүздүн тилде дагы биз өтө мыкты деңгээлде сүйлөгөнгө аракет кылабыз. Анткени ислам эч качан кайсыл бир улуттун баалуулуктарына тескери бир пикир бербейт. Жакшы жооп болду. Баягы сүйлөө адеби деп аткандан кийин, албетте биздин кайрылуучу булактар бул биздин Кур'ан-ы Каримибиз, биздин пайгамбарыбыздын сүннөт жолу жана тарыхыбыз. Тарыхыбыз жөнүндө сөз кылып кеттик, Кур'ан жөнүндө айттыңыз. Демек бизде хадис калды. Бул жөнүндө куттуу хадистерде эмне дейт болду экен? Албетте, эң биринчи эле ошол Аллах Таала бизге адам ар бир сөздү сүйлөгөндө жанында күзөтүүчү 2 периште бар деп Каф сүрөсүнүн 18-аятында айтылат. Бул деген сөз эмне? Биздин бардык инсандардын ошол 2 желкесинде олтурган 2 периште бар. Оң тараптагы периште ар дайым биздин жакшы сүйлөгөн сөздөрүбүздү, жакшы амалдарыбызды жазат. Ошол эле сол тарапта олтурган биздин күнөө жаман сүйлөгөн сөздөрүбүздү жазып турат. Бул аят ушул периштелерге далил болуп эсептелет. Демек, инсан өзүнүн амал дептерини кандай кылып жасап жаткандыгы бул сөзсүз түрдө кайсыл бир инсандардын алдында кооз сүйлөө эмес. Негизи жашоосунда өзүнүн инсандар жок учурда Кудай менен болгон байланышында, өзүнүн ибадаттарында канчалык деңгээлде кооз сүйлөп, кооз кайрылат, же болбосо өзүнүн жашоосу канчалык көркөмдүүлүккө байланган. Ушул нерсеге бир көз чаптырса, бул ашыкча болбойт албетте. Анткени ар бир мүнөт, ар бир секунд сайын биздин периштелер биздин сөздөрүбүздү жазып турат десек болот да. Ошого эле улай ошол пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сүннөттөрүндөн Бухари, Муслим, имам Бухари менен Муслимдин топтогон хадистер жыйнагында эгер сүйлөсөң жакшы сөз сүйлө, же болбосо унчукпа деп айткандыгы дагы кимдир бирөөгө сен жакшы сөзүңдү арнай аласыңбы? Сөз бул кыргыз эли ошол сөз баккан эл деп бекеринен айтылбагандай жакшы сөздөрүңдү арна.
жакшы сөз жан эргитет, жаман сөз жан кейитет дегендей, ушул жакшы сөздөрүң менен дагы инсандарды сен кандайдыр бир деңгээлде жакшылыкка чакырып, алардын чоң бир жакшы нерселерди аткарууга себепчи болуп калышың мүмкүн. Албетте бул алам себептер аламы. Ошол себептен эгер бир инсан кайсыл бир жакшылыкка себепчи болсо, ошону аткаргандай сооп алат дегендей, демек биз өзүбүздүн ушул кичинекей бир жакшы мамилебиз, жакшы сөзүбүз, жылмаюубуз аркылуу деле кайсыл бир инсандарды жакшы тарапка өзгөрткөнгө эң сонун мүмкүнчүлүк болот да. Бул нерсени кошуп кетпесем болбос. Анткени бүгүнкү күндө баягы виртуалдык жашоодо комментарий деген да сөз чыгып калбадыбы? Анан мен өзүм баягы убакыт жок инсандардын катарына кирген себептен комментарий көп окуй бербейт экенмин, бирок анча манча угуп калган сөздөрдөн улам айтайын дегеним, бүгүнкү күндө комментарий дагы бир сөздөрдүн бир түркөмүнө кирип кетти окшойт. Анан ошол жактагы адеп кандай болду экен? Жогоруда пайгамбар саллаллаху алейхи айткандай, сүйлөсөң дегенде сөзсүз түрдө сен оозуңдан чыккан сөз болушу шарт эмес да. Анткени технология өнүккөн заманда ушул биз соц тармактарды колдонууда дагы өзүнүн бир этикасы болуш керек да. Сенин жазып жатканың бул демек сенин сүйлөп жатканың деген сөз да. Анан элдерге же болбосо экранда деп коелу, жакшынакай сөз сүйлөп, же болбосо кооз сөз сүйлөп, андан кийин өзүнүн жашоосунда, же болбосо тескерисинче соц тармактарда аябай бирөөлөрдү жамандап, кечке жаман сөз сүйлөп, анан өзүнүн жашоосунда кооз болгондугу бул адамдардын кандайдыр бир эки жүзү бар сыяктуу деген мааниге кептелип калат. Анан албетте эгерде ошол адам чыныгы мусулман бир инсан болсо, анда сөзсүз түрдө пайгамбарыбыздын хадисине амал кылыш керек болот. Ким акырет күнүнө жана ошол кыяматка ишене турган болсо, жакшы сөз сүйлөсүн же унчукпасын дегендей комментарийлерди дагы. Эгерде кимдир бирөө ошол көрүп жаткан макул эмне болсун, сабак болсун, видео болсун, эмне кандай бир берүү болсо деле, ал сага жакпай жатабы, өзүңө жакпагандыгыны өтө адептүүлүк менен айтып койсо, аны ошол эгер кимдир бирөө окуй турган болсо, ошол сөз жетиштүү болот. Эң жакшысы, эгер сага жакпай жатса, көрбөй кой да негизинен. Анткени сөзүң, тилиң менен, бул тил өтө бул баягы инсанга берилген неамат, жакшылык, бирок эгерде аны туура эмес жакка колдонсоң, тозоктун эң түбүнө алып бара турган курал дагы болуп бериши мүмкүн да. Демек, адамга берилген мүмкүнчүлүктөр ар дайым эки тарапка багыттайт. Инсан кайсынысын тандайт, ал өзүнүн тандоосуна коюлган, албетте ал жерде мажбурлоо жок. Демек, бизге берилген тил бул бизге эң чоң мүмкүнчүлүк. Аны менен биз кааласак бейиштин төрүнө чыгабыз, кааласак тозоктун эң түбүнө түшөбүз. Демек, ар кимдин тандоосу өзүндө деген сөз да. Ошол себептен бул комментарийлер дагы, негизи эле адамдар менен сүйлөшүүдө, баарлашууда дагы ошол инсандардын көңүлүнө тийип калуу, алардын акысына кирүү, бул өтө бир кооптуу маселе да. Анткени биздин кыямат күнү эки адамдын ортосундагы болгон акы мамилесине Аллах Таала дагы киришпейт дегендей, ошол убакытта соопторубузду уттуруп жиберүүдөн сактанышыбыз керек да. Ким акыретке эч нерсе камдабай баргысы келет, эч ким баргысы келбейт. Бирок ушул сөзүбүз аркылуу биз албетте бул айтып жаткан сөздөрүбүз биз ар дайым айтып келгендей эң алгач өзүбүзгө тиешелүү, өзүбүзгө сабак болсун. Андан кийин ушул билген нерселерибиз менен башкалар дагы эскерилсин деген максатта айтып жатабыз. Ошол себептен күн сайын биз ушул нерселерге амал кылуунун үстүндө болушубуз керек. Анан бирөөнүн ошол жашоосун негизи эле талкуулоо, ал мисалы бизге эң көп айтылган сөздөрдүн бири ушул аял кишилердин мындай сабак аркылуу кайсыл болсо деле ушундай сабактарга тартылуусу жөнүндө дагы аябай комментарийлер мисалы келип калат. Ошолорго дагы мисалы адамдын ичиндеги бир жакшы бир ниеттер бар да, бардык эле адамдын. Демек, ушуну жакшы тараптан карасак, анткени эч кайсы инсан өзүнү мындай жаман тараптан
менимче эгер акылы бар болсо көргөзгүсү келбейт да. Бардык эле инсан, бардыгыбыздын максатыбыз дайым айтып келгендей Аллах Тааланын ыраазылыгына жетүү. Ушул жолго чыкканда инсандар ар түрдүү жолду тандайт. Кээ бирөөлөр ошол жанагы экрандын артында дейбиз, бизде өтө белгилүү, бизге билинбеген устаздарыбыз көп, устазаларыбыз көп, Аллах ыраазы болсун алардан. Кээ бирөөлөр ушундай соц тармактар аркылуу дагы өзүнө кошумча дагы илимин таратканга мүмкүнчүлүктү алып, ушуну пайдаланып жаткандар дагы көп. Демек, ар ким колунан келген мүмкүнчүлүктү аткарып жатат. Эгер сага жагып жатса, ошол нерсени көрүп пайда ал. Эгер жакпай жатса, аны өтүп кеткенден эч бир зыяны жок. Бир бир секундтук кыймыл менен аны өзгөртүп башка нерсеге которуп коюу мүмкүн да. Ошон үчүн бул сөздү сүйлөгөндө баарыбызга тиешелүү, абайлап сүйлөш керек. Анткени сөз адамды же көкөлөтөт, же чөгөлөтөт да. Жакшы жооп болду. Акыркы учурларда баягы жакшы сөз сүйлөө бул өтө бир сейрек кездешүүчү бир нерсе болуп калды да. Демек, биздин тилибизден жакшы сөздөр чыгыш үчүн, адам бир кооз ахлактуу болуш үчүн айлана чөйрөнүн таасири кандай болду? Албетте, сүйлөп жаткан сөздүн кооз болуш үчүн эң алгач эле адам сөзсүз түрдө айлана чөйрөсүнөн таасир алат. Негизинен адам айлана чөйрөсүнөн таасир алат. Ошол эле учурда адамдын өзүнүн акылы болуш керек да. Бардык инсандардын макул кайсыл эме сөз, кайсыл инсан болбосун, ал адамдын сүйлөп жатканда акыл жүгүртүш керек. Ушул инсандын сүйлөп жатканы туурабы, туура эмеспи? Ал нерседен адам өзү сабак чыгыш керек. Биздин мазхаб башчыбыз имам Азам Абу Ханифа айткан, адепти кимден үйрөндүң десе, адеп сизден үйрөндүм деген жакшы сөз бар эмеспи? Демек, эгер бир инсан кааласа, адепсиз инсандан дагы, демек мунун кылганы туура эмес экен. Демек, мунун баскан жолу туура эмес экен. Демек, мен бул жолго барбашым керек экен. Бул сөздү айтпашым керек экен деп, Аллах Таала бизге акыл деген чоң бир байлык берген. Ошол акылын колдонуп деле ушул нерсени билсе болот да. Андан сырткары, албетте, көп китеп окуш керек. Себеби китеп бул биздин акыл азыгыбыз десек болот. Эгерде адам макул күнүнө дебейли, айына дебейли, жылына жок дегенде 2-ден 3-төн китеп бүтүрүп турса, бул инсандын сөз байлыгын дагы өсүүсүнө жардам берет да. Анан китеп сенден акыл сурабайт, бирок сага акыл берет. Китеп сенден сыр сурабайт, бирок сага сырын төгөт да. Ошон үчүн китеп менен дос болгонго аракет кылуу дагы бул өзүнчө чоң мээнет. Качан коомду оңойбуз? Биз сөзсүз түрдө өзүбүз үлгү болгондо. Ар дайым эгерде биз сөз сүйлөө маданияты жөнүндө сүйлөп атабызбы, демек биз өзүбүз ошол нерсеге мүмкүн болушунча аракет кылышыбыз керек. Албетте, аз болсо дагы ошол аракет кылып келүүдөбүз. Ошонун үстүндө дагы деле мындан ары дагы аракет кылып жашай бермекчибиз, өмүрүбүз бүткөнгө чейин. Анан ошол бир аз болсо дагы ушул биздин билгендерибизди дагы ушул жерде бөлүшүп атканыбыз дагы артыкча болбос деген пикирдемин. Сонун рахмат устазы. Аллах ыраазы болсун. Анда сизге эркин микрофон. Чоң рахмат. Кыргыз эли байыртадан негизи сөз баккан эл деп жана да бир канча жолу эскерип өттүк. Ошол ата бабаларыбыздын кыргыз болгон улутубуздун, Кыргызстан болгон мекенибиздин баркына жетейли. Бүгүнкү күндө дүйнөдө бир канчалаган улуттар бар. Тилекке каршы алардын мекени жок. Алар өз алдынча улут болгон менен мекен боло албай жүрөт. Демек, ушул бизге берилген баалуулуктарды өзүнүн баркына жетип, ушуну кийинки урпактарга татыктуу өткөрүп берсек деген ойдомун. Андан сырткары, албетте, тил улуттун эң биринчи байлыгы, эң биринчи көркү десек болот. Тил болбосо, тилдин жоголгону улуттун жоголгону болуп эсептелет. Ошол себептен бул нерсеге биз аябай көңүл бурушубуз керек. Албетте, башка чет тилдерин баарыбыз үйрөнөлү. Канча тил билсең, ошончо адамсың дейт. Бирок эң башында сөзсүз түрдө эне тилибиз болсун. Ушул жерден азыркы биздин мамлекеттик саясат деп койсок болот. Ошол кыргыз тилине басым жасалгандыгы дагы биздин өзүбүздүн улутубуздун, тилибиздин мындан ары буюрса
жогорку бир тепкичтерге көтөрүлүүгө себепчи бир иштерден болуп атат десек болот. Анан албетте баарыбыз сөз маданиятын сөз баккан эл болойлу, мындан ары дагы ошол сөздөрдү дагы кийинки урпактарга татыктуу өткөрүп берейли. Анан Кудайдын алдына барганда мен сени кыргыз кылып жараттым, ушундай улут кыргыз тилин бердим, Кыргызстан деген өлкөнү бердим. Сен ошол жерде өзүңдүн канчалык деңгээлде атуулдук милдетиңди аткардың деген суроого бардыгыбыз бул дүйнөдө мындай жооп берүүгө дапдаяр боло турган болсок, буюрса келечекте дагы биз өкүнбөйбүз деген ишеничтемин. Эфирге чакырганыңыздар үчүн чоң ыраазычылык билдирип кетем. Аллах ыраазы болсун баарыңыздардан, жамаатыңыздардан ыраазы болсун. Ар дайым ушул сүйлөгөн сөзүбүздүн артында туруп, ислам динин даңазалоого дагы бир өзүбүздүн сөзүбүз аркылуу дагы көркөм мүнөзүбүздү, адеп аклагыбызды чагылдырууга себепчи бир эфирлерден болсун. Мындан кийинки эфирлериңиздерге дагы ийгиликтерди каалайм. Бар болуңуздар демекчи. ыраазычылык устазы. Урматтуу эже сиңдилер, сиздер менен бүгүн сүйлөө адеби жөнүндө сөз болду. Ал эми студиябыздын сыймыктуу коногу Ишеналы Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин теология факультетинин мугалими устаз Абдухамид Абдыкадыр кызы болду. Эгер сиздер бир аз да болсо пайда алган болсоңуздар, демек биз максатыбызга жеттик. Жана кийинки берүүлөрдөн жолукканга чейин ар бириңиздердин үйүңүздөргө жараткандын мээримин, ырайымын жана ошондой эле берекесин тилейбиз.